Ассалам алейкум, кыргыз эли! Сиздерге кайрылуумун себеби Жолдошова Наргиза. Мен Жолдошованын балам. Ушу баламдын табарсык боюнча экстрофия мочевого пузыря деген диагнозуна операция 17 000 доллар деп атат. Сиздерден кайрылып, жардам сурап кетмекмин. Азыр Амандын буттарын менен көрсөтүп, тааныштырып койсок. Аман, ушуну жиберсең. Аман монтип баса албайт, буту кыйшайып, күндөн күнгө кыйналып атат. Буту, бир буту ушундай ичке, буга чейин дагы ошо элдин жардамы менен кайрылуулар болуп, үч этап операция болгонбуз табарсык боюнча. Азыр дагы бир жыл мына буту түзөлбөйт. Бул деген табарсыгы, ошо азыркы жасала турган 17 000 долларлык операция, ушу табарсыгы. Ичин ачып көрсөтпөй эле коеюн, ошо ушинтип памперс менен жүрөбүз. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Кутмандуу кушубак кечиңиздер менен! Алтындай болгон убактыңыздарды бөлүп, ушул жакшылыкка себепчи болуп, Аманга салым кошуп келгениңиздер үчүн сиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Ар дайым асманыбыз ачык болсун, тынччылык болсун мекенибизде. Ушул пешене тер, адал эмгек менен тапкан ар бир тыйыныңыздарды ушул Амандын ден соолугу үчүн деп кошуп атасыздар, убактыңыздарды бөлүп келип атасыздар. Ыраазычылык билдиребиз. Аллахым сиздерге бекем ден соолук берсин, узак өмүр берсин. Аллахым бөөдө кырсыктан, куру дооматтан, айттырбай келген кырсык балелерден, оор сыркоолордон сактасын. Жакшылыкта бирге болойлу, урматтуу бир туугандар. Биз ушул Мекенчил жаштар канаты кайрымдуулук уюму Жети Дубандын жаштарынан, кайрымдуу бир туугандардан түзүлгөнбүз. Ушу Москва жергесинде 2 жылдан ашкан убакытта мына кайрымдуулук иш чараларын алып, муктаж болгон бир туугандар менен кайрымдуу бир туугандардын ортосунда мына көпүр болуп келебиз. Ушул биз сбор ачтык эле Аманга деп. Ушул сбордон топтолгон каражатты мына бүгүн биз Аманга тапшырып коелу. Бул жерде 61 500 акча каражаты. Буюрса, үмүтсүз бир гана шайтан дейт, бир туугандар. Эч качан үмүт үзбөңүздөр. Наргиз эже, буюрса, Аман дагы ушул көптүн катарында Аллах Таалам шыфа берип, жакшы болуп кетет деген үмүттөбүз. Биз ушул Аман операция болуп, бутуна туруп кеткенге чейин биз, буюрса, жаныңыздарда болобуз. Кандай колдоо керек болсо, биз жардам беребиз, буюрса. Тынч болойлу, аман болойлу, бир туугандар. Жакшылыктарда жүздөшөлү. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер! Бүгүн биз Аман кичинекейибиздин чай концертинде отурат экенбиз. Баарыңыздарга келип бергениңиздерге терең ыраазычылык. Биз ушу Амандын жакшы болуп кетишин баардыгыбыз Алла Тааладан тилейли. Ушу кичинекей ушул жасаган сборубуздун отчетун ушу видео аркылуу биз дагы аманаттарын алып келдик. Биз дагы видео аркылуу ушу аманатыбызды өзүбүздүн ушу кайрымдуу биреше бир туугандарыбызга отчеттуктар беришибиз керек. Ошон үчүн ушу видеого тартып коелу деп чечтик. Аман жакшы болуп кетти. Урматтуу бир туугандар, дагы учурдан пайдаланып айта кетели. Биздин ушул Москва жаштары деген YouTube каналыбызда Аманга сбор уланат. Ушул Амандын апасынын ушул реквизиттерин, телефон номерлерин коебуз. Кайрымдуу бир туугандардан дагы ушул жардам колун сунушуңарды жалпы жумура журттан суранып кетебиз.